Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары жана алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 18 ноябрь 2022 жыл, Бишкек шаары, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көргөзүп беребиз. Түштөн кийинки курс валют. Стримди көрөлү, туугандар. Доллар 84,50, евро 88 сом 50 тыйын, рубль 1,35.3. Усман Финанс: доллар 84,50, евро 88 сом, рубль 1 сом 36 тыйын. Капитал Банк: доллар 83,50, евро 87 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 38 тыйын. Бул обменкада доллар 84,50, евро 88 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 37 жарым тыйын. Достук: доллар 84,50, евро 88 сом 30 тыйын, рубль 1,355. Опция акча алмаштыруу жай жанында. Доллар 84,50, евро 88 сом 30 тыйын, рубль 1,378. Ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Сак саламатта туруңуздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Сиздер менен Дон Кабар каналы болду. Эгерде каналда жаңы болуп жатсаңыз, кызыл подписаться кнопканы басып, жанында коңгуроочону басып койсоңуз, биз киргизип бараткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Ой пикирлерди комментарийге калтырып кетиңиздер.